Мына коронавирус боюнча мына азыр үч адам сузактан чыкты деп атат. Мен жакын таанышым умрага барган, 12сине келген. Бүгүн мына телефондон азыр сүйлөшсөм, 12синде биз келгенбиз дейт, үйүмө барганмын, бүт баары келишкен, учурашкан, сүйлөшкөн. А кечээ кечинде келип, ак кемеге алып барып жаткызышыптыр. Мына ак кемеде азыр ызы чуу болуп мынтип отурушат. Азыр бүт баардыгы аралашып, мынтип кетти. Мына Европада дагы ушинтип тоготпостон ушундай мамиле кылышып, бүгүнкү күндө эң опасный участок ошол жактан болуп атат. Бизде дагы ушундай бир мамиле, тоготпогондой бир мамиле болуп атат, бир мындай спокойный чы. Анан ошол мына азыр уже мына башталат. Ошондуктан ушул боюнча бир мындай жакшылап карабаса. Урматтуу мекендештерим, дүйнөлүк коомчулук менен бирге биз дагы коронавируска каршы күрөшүү үчүн орчундуу сыноого туш келдик. Тилекке каршы, биздин өлкөбүздө да бул илдетти жуктурган адамдар аныкталды. Мындай кырдаалда мамлекеттин эң башкы милдети — жалпы элибиздин саламаттыгын сактоо. Азыркы учурда өлкөдөгү медициналык кырдаал толук бойдон көзөмөлдө турат. Дарыгерлерибиз тиешелүү даярдыктан өткөн, бул илдеттен кандай дарылоо керектигин билишет. Учурда мамлекеттик органдардын, жергиликтүү бийликтин жана элдин чогуу аракети талап кылынат. Мен баарыңыздарды тартипти катуу сактоого чакырам. Бүгүн жалпы коомдун саламаттыгы үчүн ар бир жаран, ар бир ата эне жооптуу. Ар бир үй бүлө өздүк гигиенанын талаптарын толук аткарышы абзел. Зарылдыгы жок болсо үйдөн чыкпай, башкалар менен жолугууну максималдуу кыскартуу зарыл. Оорунун биринчи белгилери пайда болгон учурда алгач эч жака барбастан телефон аркылуу врачка кайрылуу керек. Чет өлкөдөн келген ар бир жаран обсервациянын жана үй карантинин шарттарын кынтыксыз сактоого милдеттүү. Айрым адамдардын бул талаптарын чегинен чыгуу аракеттерине кескин түрдө бөгөт коюлат. Ар кандай жыйындарды, оюн зоок иштерди, тойлорду, мааракелерди токтотуп туруу зарыл. Мектептерде окутуу убактылуу токтотулду. Жогорку окуу жайлары аралыкта окутууга өткөрүлдү. Чек аралар, өткөрүү пункттары, аэропорттор катуу кайтарылган тартип менен иштеп жатат. Коомдук тартипти сактоо, өлкөнүн аймагына кирип чыгуу иштери күчөтүлгөн тартипке которулду. Урматтуу мекендештерим, азык түлүктүн, дары дармектин жана медициналык буюмдардын запасы жетиштүү. Бул товарлар менен калкты туруктуу камсыз кылуу үчүн мамлекеттик органдар жана жергиликтүү бийлик тынымсыз иштеп жатат. Кооптонууга себеп жок. Бүгүнкү кырдаалга өтө жоопкерчилик менен мамиле кылуу керек. Дүрбөлөң салууга, коомдун тынчтыгын бузууга аракет кылгандар, чайкоочулук кылам дегендер, тамак аштын жана дары дармектин баасын негизсиз көтөргөндөр көз жазымда калбайт, тиешелүү жоопкерчилигин тартат. Азыр ар бир мекендешибиз өз кызыкчылыгын көздөбөй, элибиз аман болсун, эл арасында мен аман болоюн деген түшүнүктү бекем кармануусу зарыл. Дорогие соотечественники, государственные органы делают все необходимое для защиты населения от коронавируса. В наших пограничных заставах, контрольно-пропускных пунктах и аэропортах предприняты решительные меры для защиты от вируса. Медики работают круглосуточно, они имеют необходимую профессиональную подготовку. Учеба в школах приостановлена, вузы перешли на дистантную форму обучения. Временно закрыты массовые развлекательные заведения и отменены массовые мероприятия. Установлен усиленный режим охраны общественного порядка, а также ограничен въезд в страну. Дальнейший успех зависит не только от усилий органов государственной власти, но и от поведения каждого из нас. Призываю вас не поддаваться панике, соблюдать все меры предосторожности. В стране имеется запас продовольствия в достаточных объемах. Нет нехватки лекарственных средств и медицинских препаратов. Все спекулятивные попытки будут жестко пресекаться. Призываю всех кыргызстанцев к гражданской ответственности. Только совместными усилиями и соблюдением жесткой дисциплины мы добьемся успеха. Урматтуу мекендештерим, бул илдетти биргелешип гана жеңе алабыз. Баарыбыз тең аракетибизди бир максатка бириктирип, белгиленген шарттарды так аткаруубуз абзел. Ар бир адам жарандык жоопкерчиликти сезип, Өзүнүн туура жүрүм туруму аркылуу бул күрөшкө салым кошкондо гана ийгиликке жетебиз. Бир билек болуп түрүлүп, бир муштум болуп түйүлүп, бирге аракет кылууну талап кылган сыноо келди. Ата бабаларыбыз сабырдуулук менен нече кыйынчылыктарды жеңип келген. Кудай буйруса, бул сыноодон да адамдык сапатыбызга, улуттук ар намысыбызга шек келтирбей, абийирдүүлүк менен өтөбүз. Жараткан Кудайым өзү колдоп, элибизде аманчылык, жергебизде тынчтык болсун. Кыргызстанда да бүгүн түндө 3 случай коронавирус катталды. Бул коронавирус биздин Сауд Аравиясынан жана кичи кажыга барып келген кыргызстандык граждандардын ичинен катталды. Биз ушул Сауд Аравиясы, биз алгоритм менен иштеп атканда, бул ар кандай категориянын да кирчү эмес, ал жакта случай аз болчу. Анан биздин Саламаттык сактоо министрлигинин инициативасы менен буларды да биз толук кандуу түшүрүп, баягы обследование кылып, эмелерин алганбыз. Анан келгенден баштап алар 12-мартта Саржадан келишкен Кыргызстанга, ошонун баарын толуктап, эпиданализ кылып, ошондон бери биздин жер жерлерде биздин медициналык кызматкерлер аларды үйүндө баягы көзөмөлдөп турушкан. Ошо 16 күндө ошол көзөмөлдөө учурунда Жалал Абад областындагы Сузак районунда, Беловешенск айылында ошо бир ошо умрадан келген аялдын температурасы болуп, анан ошону алып калганда аларды больницага алып келип, ошолор менен чогуу бир маалда ошо сегиз адамдын лабораториялык анализге алып, аны Ошко жеткизип, Ошто алар дагы жазашып, ошо үч адамга алар ушу коронавирусту берген. Аны тастыктоо үчүн келип, түнү менен кечээ кечке чейин жасалып, анан ошол эки лаборатория менен ушу биздин үч адамда вирус бар деп такталды. Анан бул жерде силерде бүдөмүк болбош үчүн биздин лаборатория азыркы күндө Бишкекте, Ошто атайын баардык жагынан тастыкталган, эл аралык деңгээлдеги Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун аттестациясын алган жана Кыргызстандын эл аралык стандарты менен өткөн лабораторияларда иштейт. Дагы бир айтып кетишим, ушул биздин жасап аткан методиканын баары Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун адистери менен атайын эксперттик оценка өткөн. Ошондуктан бул сценарийди биз бул коронавирус башталганы менен баягы случайга даярданып, баардык биздин саламаттык сактоо мекемелери, ошондой эле биргеликте бөлөк мамлекеттик органдар менен иш чаралар кылып, ар кандай случайлардын модельдерин түзүп, алгоритм кылып, кээ бир баягы ученияларды өткөзгөнбүз. Сиздерге айтып кетишим керек, бүгүнкү күндө бизде баардык толук күч бар. Больницаларда керектүү резервдик койкалар, инфекциондук отделениялар резервде турат, анын баары иштеп атат. Дары дармектер больницаларда бар, баары тең иштеп жатышат. Лабораторияларда толук кандуу реагенттер менен жана кесипкөй врачтар менен толук кандуу алар жетиштүү. Ошондуктан бизде ошондой иш болду. Анан сөздүн аягында мен айтып кетишим керек, эң негизги сунуштар, өзүңүздөр билгендей, бул биринчи паника. Менин оюмча, элдер эч кандай паника болбош керек. Жана мен айтып кеттим, бул коронавирус деле кадимки эле инфекциялык оорулардындай түрүндөй эле, аны менен күрөшүп жеңсе болот. Анын үлгүсүн өзүңүздөр көрүп атасыздар. Кытайда кескин түрдө азайып, бүгүнкү күндө жаңы случайлар катталган жери жок. Анан айтып кетүүчү нерсе, эгерде сиздер ушундай. Жанакы биз айтып аткан мамлекеттерде, ушу катталган мамлекеттерден келсеңиздер же кандайдыр бир контакт болсоңуздар, анан жанакыдай клиникалык признактар болсо, дене табын жогорулашуу же жөтөл болсо, тез арада сиздер биздин медициналык кызматкерлерге кайрылышыңыз керек. Эч качан сыртка чыкпоо керек да, өзүңүздүн үйлөрүңүздө отдельный бир бөлмөгө жатып, врач келгенче күтүш керек. Калганын баарын уже медициналык кызматкерлер өзүлөрүнүн атайын иштелген алгоритмдери бар, ошо менен иш алып барышат. Андан тышкары, жеке ар бир адам өзүнүн ден соолугуна кайдыгер карабай, бул жерде тартип болуш керек. Тартип болсо, көп нерсени жеңебиз. Акыркы Бүткүл дүйнөнүн саламаттык сактоо уюмунун баалары боюнча Кытайдын жеңгенинин эң биринчи фактор жанакындай бөгөт, анан тартип болду да. Вот ошон үчүн мен айтып кетет элем, үйдө чоңдон кичинекейге чейин баарыбыз деген колдорубузду сабын менен жууп, ошондой эле антисептиктер менен ар дайым колдонушубуз керек. Мүмкүнчүлүк болсо, эгер эч кандай бир зарыл болбосо, баягы көп адамдар жүргөн жерге барбоого зарыл. Анан үйдүк режимди сактоо керек. Өзүңүздөр билгендей, азыр бизде мектеп окуучулар дагы, жогорку окуу жайларында дагы азыр.